Здравствуйте, дорогие подписчики и зрители моего канала. Я сегодня нахожусь в Оше, в городе Ош. Я сегодня для вас снимаю видео из Оша. Сегодня узнаем цены на продукты питания, на одежду. Я сейчас в Тешикташе. В Тешикташе продаются овощи и фрукты в оптовом цене. В оптовой цене. Сейчас узнаем. Мына барбаристен баштайлы. Канчадан килосы? Килосы 200дөн экен, 200 сом килограмм. Чычырганакчы, облепиха? Тоже 200, 200 сом. Хурма канча? 35тен экен, 35 килограмм. Варенье из облепихи. 200 сом, да, литр? 250. 250 сом. Смородиначы? 35. Ой, 350 сом. 350 сом экен это смородинанын вареньеси. И алмалар ким экен? 25 сом, 25, 20 сом, 30 сом. 25, 20, 30 сомов, да, килограмм? 20, 25, 30 сомдон экен. На 100 сом 3 килограмма, да? Жакшы, алмалар арзан экен, а? 51, 51 алмасы. Жаңгактарчы? 120 сом килограмм жаңгак. Чычырканак 250дөн. Чычырканак вареньясы? Вареньясы. 250 сом. Мыналар 25тен, мына 20дан болот. Майдасы. А, майдасы 20дан, а? 20. Эме, өрүкчү, өрүк? Как менен женикке. 100 сомго 3 килограмм. Мына. А, 100 сомго 3 килограмм дейт. Компот для компота, урюк. Мына. Кайсыл? Мына 25, мыналар 20. Алмалар аябай арзан экен, 25, 25 сом, 30 сом. Мына 20дан беребиз карап Кайсы? барсаңар. 20 сом экен. Жакшы, мына эмечи, бөрү карагат канча? Ана кыз да бар. Мына да бар. А, барбарис деле 200 сом болсо керек, эгеси жок экен. Мына алмалар 15 сомдон астындагылар. 15 сом дейт, 15 сом килограмм. 4 килограммга 100 сомго 4 килограмм дейт алма. Алма аябай арзан экен. 3 килограмм 100 сомго 3 килограммбы курма? Точно. Жумшактарын терип салып берем атам мына жерде жумшактарын. 3 килограмма 100 сом. Видите? Енді ала келді біреу. Мына эме, шоколадный курмабы? Ооба, шоколад. Жакшы экен. 25 сом. 25. Бул эмне, лимонный или шоколадный? Шоколад жумшак. Жумшагы. Жакшы алмалар. Чоңу канча болду алмалар? Алма чоңу 40, 30. 40, 30, 40, 30. Мына алмачы? Золотой грин канча? 30 сом экен, 30 сом. Килограмм жакшы экен. Зимирянка канча? 25 сомдон. Сом, 25 сом, аябай эле арзан, жакшы. Орех греческий канча болду? Жаңгак 130. 35 дейт, жакшы. Хурма канча болду? 33кен 30га бериңиз. А? 30дан, 30дан. 30дан экен. Болду. Жүзүм 100дөн десе. Жүзүм 100дөн дейт. 100 сом килограмм. Анар жеже алма. Анар канча сом? Гранат. 90, 90. 85, 90. 80, 90. Анар. 90 депті, иә. Канча дейт? 90 депті. 90, а? Курма канча болду сизде? Курма 25, 30. 25, 30. 75 сом экен жүзүмдөр. Жақсы, арзан екен. Арзан экен. 75. Анарыңыз канча болду? 90 сом, 90 сом. Жакшы. Канча? 15, 20дан экен сөз. Редькачы? 15. Кызылча, свекла 20. Эме, пияз. 18ден. Сабиз? 15. 15. Свекла? 15. 15, 15. 20. Капуста пекинский канча болуп атат? 15. Цветная капустачы? 40 сом. 40. Чеснок? Чеснок 180ден. 180 сом экен килограмм. 180 сом за килограмм. Май канча болду? Канча? Жок, мына майлар Дони 630 сом экен. 5 килограмм, э? Сармай. 630 дейт Дони майлар. Мына Русай майлар 550 сом экен. 130 экен литровкалары. 2 литри 180, э? 250 2 литри. 250. А 180 сом канча литр? А, кукурузное масло канча? 180. 180. Банан канча болду? 95 килограмм. Килограммы. Кивичи? 100 сомдон. Мандарин канча болду? Мандариндар ар кылчу. Апельсин 160. Апельсин 160. Эмечи? Апельсин, ананас. Ананас 220. Мына ценалары коюлуптур. Жаңы ачканга постоянно арзан. Мына 450 сомдуктар 370тен, мына 430 сомдуктар 380ден. Силерде арзанбы булар? Жаңы ачтым, мен да клиент эми үйрөнүп атышым. Ана 570тен, 500 сомдон. Мыналар 730дан паста, узун эң алды. 680. Силерде 680, э? 630. 500 сомдуктар 430дан. Мыналарбы? 430. 320. 1000 сом экен мына. Булар граммга 1100, 1200 сатылат граммга. Килога 1000 сом. Алло? 150дөн мандарин килосы. Гранат 100 сом, 125, э? 100, 125 сом. 400 да бул жакшы. Каяктыкы? Эмне, төрт штук бар. Төрт штугу канча? Төрт штугу. А сен азыр түшүнбөдүм Төрт сөзүңдү. иш деген анар эң Төрт жакшы. тиш. Төрт иш деп коет. Төрт иш. Эмнеге төрт иш? Эң кымбат алма, бирок жакшы, жакшы. Анарды айтып атасыңбы төрт иш деп? Ооба. Аты. Ооба, каяктан алып келесиңер, арабанбы? Жок, бул Кыргызстандыкы, неме адамдай, мен Баткен жактан келем. Баткенден келеби? Төрт иш деген анар экен. Эң жакшысы да, ичи жакшыбы? Кудагыйга койсоң дагы. Кудагыйга кое турган анарлар экен. Чын да. Уятты мейманга. Баардыгынын ичи жакшы чыгат да, ошон үчүн. Кабыгы, сырты жука болот да, бертилер калың болуп эле кочого чыгып келет. 130 экен айва, пиалма. 130. Груша канча болду? Груша 100 сом, местный. 100 сом экен местный. Бул жерде күрүчтүн баалары 125 сом экен. Өзгөн күрүчү. Арабан 65 экен. Жумурткалар канча болду? Кандайсыз, эже? Кандайсың? Канча болуп атат? Жумуртка 9 сом. Тогузбу? Баардыгы эле ошондой. Баардыгы ушундай. 2 күн болду көтөрүлдү. А мурун канча эле? 8 сом. 8 сом. Кыйратып деле арзан эмес эле. Мынакей Ташкент Лазер 125, Өзгөн 125 сом. В основном өзгөн күрүчтөрү 125 сом экен. Ташкент Лазер 125. Геркулес 50 сом, горох 40, гречка 80, чечевица 100, 110, 55. Аида, сахар канча болду, сахар кесе? 55 болду. 55. Бул жерде арзаныраак. Бишкектики 50 сом. Макарон бишкектики 50 экен. Мыналар бишкектики. Баардыгы 50дөн дейт. Килограммы. Лапша яичная 50, 65 сом. 30 сом. 45 сом дейт. Чайлардын баасы 50 сом. 45 сом көк чайлар. Кофелер 180, 160, 100. Печеньелер. 250, 270 сом. 250 сом экен тайт. Ушастый нянь 90 сом экен, 240 сом экен бимакс. Южанка 650 сом экен. Булар дагы 650. Ундар 450, 350 дейт. 5 килограмм 350, 10 килограмм 450. Канча болду кон? Кон 350 сомдон 700 сом. 350 сомдон 700гө чейинби? 700 сом. Сонун, таза. Ширинби? Ширин, сонун. Сакталган кондор да, кышкы кондор. 350. Кайсынысы 350? Мына 350 сом. Мыналар 350. Төртөө тең 350. 450 чоңураагы? Помидор 90 сом. Эмечи, бадырың 85. Болгарский 100, килограмм 100, э? За килограмм 100 сом. Салатовый листчи 5 сом. Укроп, петрушкалар 10 сомдон да турбас? 10 сом. Один штук 10 сом. Помидор канча? Помидор как? 200дөн. 200дөн килограммы? 200. Курут канча болуп атат? Килограммы? 200 бирдей эле. 200пү курут дагы? Но калемпирлер? 250. 250. Чеснок? 200. 200 килограмм. Рис 130. Учуктуку барбы? Күрүч, учуктуку. Учур или учук? Өзгөндүкү. Ошол канча? 130? Кайсыл? 130. 125, 130 экен да күрүчтөр өзгөн. 140 деген бар, 130 деген 100 бар. Канчадан башталат? 125тен? 120дан. 120дан 140ка. 140ка чейин экен. Арабан канча болуп атат? Араван озгина qoldi, 65. 65, каракчы 80 болуп атыптыр. Баткен канча? 90. Эт 460 сом экен. 460. Уй эти. А, 460 дейт. 460. Канча? Форельдер 360. Килосы? Булар 130дан, анан 200дөн. Ушунча эле барбы же дагы? Жок, оптон бар көп эле, оптон. Көрө. Оптон басыбы? Жок. Форель 360. Эмнеге тартып? Форель радужный 360 оптон баада. Радужный экен, а, форель? 360 оптон Булар баада. 130дан, анан 170, анан 200дөн. Не ошо чоң балыктын названиясы? Бул толстолоб болот. Үч түрү Толстолоб? бар. 130 сомдон баштап. 130 сомдон башталат экен. Үч түрү бар экен. Толстолоб. Кылканы жокпу? Эме, Бар, майда кылкан бар. майда кылканы барбы ушунун? Эми өтө көп эмес, бар да.